Лейлекти айрымдар жердин түбү деп жүрүшөт. Мен айтар элем, лейлек жердин түбү эмес, лейлек жердин гүлү деп. Мына ошол касиеттүү лейлектин, мына ошол касиеттүү лейлектин борбору Исфана шаарында сиздер менен жүз көрүшүп турганыма өтө кубанычтамын, туугандар. Садагам, Садыр иним, Лейлек районуна кош келипсиз, биринчиден. Рахмат. Экинчиден, сиз бай эме абактан чыктыңыз. Мен ошол жерде 8 жылдыр жүрдүм сиз менен. Менин атым Роза, врачмын өзүм. Баардыгы тааныйт Кыргызстан боюнча. Мени дайым куугунтукка алып жүрдү мына бийликтегилер. Эсимби Опумбаев 2-мартта мени камайм деди, үйүмө чейин. Кыздарымды, балдарымды куугунтуктады. Эки врач кызым да иш бербейт. Ошого мен аябай сиз менен жүргөнүмө, мени менен баскан Садыр дегендердин баардыгын иштен айдады. Мисалы үчүн, мына Фомуста иштеген Курманбек деген баланы айдады. Главврач Асан Кажамовду айдады иштен. Мына мен деген СМда жардам берген Байбалаев деген Курманбек баланы СИЗОдон айдады иштен. Дайым үйүмө келип алып, эсимди 10 күн мурун келип алып мени куугунтуктайт. Акими баш болуп, милициясы төш болуп. Мен уже жададым, Садагам. Сени чыкканыңа мен курсамын. Нуркожо байкени мени кыз кылган мени. Мен Кара-Көлгө чейин баргам ыйлап, сыздаганмын. Мен ошон үчүн сизден суранам. Сиз адашпаңыз. Мына бизде Кыргызстанда эң кыйын бала өзүбүздүн Аскар Шадиев качан болсун салымын кошуп жүргөн. Мына ошону да куугунтуктайт. Биздин кыргызга керек. Сиз таш ыргытканга аш ыргытам дедиңиз. Аккелиңиз Разаковду. Каныбек Жураев деген бар, ишке коюңуз. Мына жаштар лейлектен өссүн. Качан болсун бизге подхалимдер керек. Сиздин жаныңызда дагы мына Камила Талиева жүрөт. Кандай акысы бар келишке? Макул, апа, караштырабыз баарын. Садыр Нуркожоевич, сиз өзүңүздүн айткан сөзүңүздөн дагы телевизордон жана кутуптардан укканбыз. Кыргызстанда сотторду айрыкча реформа кылам деген убадаңызды укканбыз. Бирок сотторду элдин шайлообу менен шайлана турган кылып беришиңизди суранабыз. Себеби олар независимый болгондон кийин каалагандай иштерди кыла берет экен. Ошон үчүн сотторду эл шайлай турган болсо, райондогу сотторду, ошондо элдин көйгөйүн чечет. Азыркы моментте, ушул күндөрдө, буга чейин, 4-октябрга чейин соттор туура эмес, мыйзамсыз иштерди, өзүнүн каалагандай чечимдерин чыгарган. Ошону карап берүүңүздү суранабыз. Мен Исхак Рахматуллаевка уулу болом. Мен темирге көтөргөнмүн. Сону аткарбады бийлик. 110 жылдыкка үйүнү куруш керек, багыны куруш керек. Экинчи вопрос. Мекемелер ачып бер бизге сүлүктүгө. 10-15 жылдан кийин шахталар түгөт. Сураныч. 120та койду азайтыш керек депутаттарды. Болсо ар бир мекеме ачып берсин, суу бар. Азайтабыз, азайтабыз, азайтып атпайбызбы аларды? Азайтабыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен Лейлек сүлүктүү Убакыт жаштар коомунун мүчөсүмүн. Садыр аке, биз сизди колдойбуз, жаштар. Лейлектин жаштары биз сизди колдойт. Себеби дегенде, пахта коюучулар, кошоматчылар жана башка ушундай коррупционерлерден алыс болушуңузга ишенем. Алга, Садыр аке, биз колдойбуз сизди. Рахмат, рахмат, алыс болобуз алардан.